Мэрдин келишин мен сунуш кылдым эле кагаз жүзүндө. Мэр сөзсүз келиш керек. Жогорудагы коллегамды мен толук колдойм. Ал бизди жерге келбеймин дегени сыйлабагандыгы. Жана ошондой эле Бишкек шаарындагы тургундар эмне болсоң, ошо бол деген сөз. Ыш Бишкек шаарында. Бул маселени чечиш керек. Муну ким чечиш керек? Биринчи кезекте бул мэрдин кызыкчылыгында болуш керек. Шаардын тазалыгы, шаардын жашоочуларынын ден соолугу бул мэрдин көңүл чордонунда сөзсүз болуш керек. Нурбек Өмүрбекович, ал кишини чакырыш керек, бул жерге чакырыш керек. Ал киши эгерде келбей турган болсо, анын кызмат ордун караш керек. Эгерде токтом кабыл ала турган болсок, ошол токтомго сөзсүз түрдө киргизишибиз керек. Ал киши, билебиз, шаарда эмне жумуш кылып атканын. Ал киши жерлерди алып, өзүнүн фирмаларына, жеке өзүнө курулуштарды куруп атканын аны баардыгыбыз билебиз. Ал киши курулуш курганы үчүн гана келди. Бишкектин эң майлуу сүттүү жерлерин өзүнө ыйгарганы гана келди ал киши. Ал киши шаарды жана шаарыбыздын жашоочуларын ойлогон жок.